Сиз жолу салынганда ошо көрүп туруп, негативдер көп болдубу же позитивдүү комментарийлер көп болдубу? Деги эле сиз ошо негативкеби же элдин оюна кандай карайсыз? Биринчиден реакциябыз. Ооба. Биринчиден Аллахтын айтканы менен адамдардын айтканын салыштырып болбойт да. Себеби Аллахыбыз бизге парз кылып аткандан кийин албетте ар кандай шылтоолорду айтып, бул күндү узарта бересиң да, бул көйнөгүм келбей калды, тил көйнөгүм келбей калды деген ойлор менен. Бирок акыры аркы дүйнө бар экенин билгендиктен, сурак деген нерсе бар экенин билгендиктен жана негизи эле бардык жактан ар бир китеп айтат да, адамдын ушул чачтарынын жайылбай жүрүүсүн, денесинин жабык болуп жүрүүсүн, ушул нерселердин туура экендигин, акыйкатты билгенден кийин сен аны артка жылдырып кое албайсың да, анан негативдүү ой дегенге эми адамдарга жакпайсың, сен аны жакшы билесиң. Буга чейин шоу бизнесте жүрүп кулак көндүм болуп калгандыктан болгону мен ошол мага карата айтып аткан адамдарга боорум ооруду. Себеби ар бир сөз, сага карата айтылган сөз сенин өзүңө кайтып келет да. Ар бир негатив болсун, позитив болсун, себеби жакшы айткан сайын адамдардын жашоосу жакшырат да. Анан негатив айта берсең, сен ого бетер ошол сазга чөгө бересиң деп айткым келет. Мага тийбе, мисалы сиз ыргыткан топурак, баткак мага тийбей калышы мүмкүн, бирок колуңузда калат дегенди айткым келет да. Ошондуктан мен таарынбайм, тескерисинче аябай күлдүм. Көңүл бурбайм. Баягы уксаң курсак кайнайт дейт, бирок аны ким айтып атат? Ал дагы маанилүү да, себеби өзү эч бир нерсе аткара албаган, өзү жолукка жете албаган бирөө да айтышы мүмкүн. Андыктан ал нерсеге көп деле көңүл буруп кереги жок. Болгону тескерисинче биз ушул жолукка татыктуу боло алсак экен деген, бул башка маселе. Ошондуктан ар ким өзү менен иштесе деп айтат элем. Мен өзүмдүн үстүмдө иштөөнү аябай көп убакыт короткондуктан башкалардын ойлоруна дагы көп, албетте жакшы ойлор көбүрөөк болот экен, сиз айтпайдыңызбы? Негатив көбүрөөкпү, позитив? Эми негатив айтып аткандар, алар дагы жаназа окулат деп атам да аларга дагычы. Анан бечаралар кандай болуп өтөт экен бул дүйнөдөн? Себеби ошол эле кыргыздар, ушуну башкача көмгөндөрдү көрө элекмин. Анан тескерисинче мен ойлойм, кыргыз кызынын жолу салынганына адам сүйүнүш керек, башка иштерди кылып атканына эмес да. Ошондуктан мен өзүмдүн жолумду акыйкат деп билгендиктен эч кандай маселе жаралган жок.